президент садыр жапаров астанага жасаган иш сапарынын алкагында германиянын федералдык канцлери олафф шольц менен жолугушту анда саясий соода экономикалык жана маданий гуманитардык тармактардагы актуалдуу маселелер талкууланды мамлекет башчысы кыргызстан европа биримдигиндеги маанилүү өнөктөштөрдүн бири болгон германия менен түзүлгөн достук мамилелерди жогорку бааларын белгиледи ошондой эле эки өлкөнүн ортосундагы товар жүгүртүү байкалаарлык өсүп жатканына токтолду өз кезегинде кыргыз тарап германиялык инвесторлор үчүн жагымдуу шарттарды анын ичинде салык жеңилдиктерин жана инвесторлордун укуктарын коргоону камсыз кылууга даяр экенин билдирди олаф шольц садыр жапаровго жолугушуу мүмкүнчүлүгү үчүн ыраазычылык билдирип кыргызстан менен эки тараптуу мамилелерди мындан ары да өнүктүрүүгө кызыктар жана даяр экенин канааттануу менен белгиледи